Экинчиси мен кайрылайын дегеним, мына президенттин өкүлү отурат. Бүгүнкү күндө Айрай, мына эл аралык республикалык институттун акыркы 3 жылдык сурамжылоосунда биздин калкты, элибизди сураганда эң башкы көйгөй сиз үчүн эмне дегенде бул экономика, жумушсуздук. 2020 жылдагы ушул маселе биринчи орунда, 2021, 22, 23 жылдагы бул жумушсуздук. Мына ушундай шартта Европанын бир топ өлкөлөрү бизге Кыргызстанга атайын квота бөлүп жумуш орундарын сунуштады. Ошол эле Улуу Британия башында 1000 квотадан баштаса, азыр сезондук жумуштарды 10 000ге чейин чыгарды. Бирок министрлер кабинетинин ошо тиешелүү министрликтер бизге абдан чет өлкөдөн, Кыргызстан аймактарынан кайрылып атышат. Мага 100дөн ашуун адам кайрылды. Кайсы өлкөгө канча квота бар? Кантип кетебиз? Кайсы фирмалар ишенимдүү? Кимге кайрылышыбыз керек деген маселени кабыргадан коюп атышат. Карапайым адамдардын жана чет өлкөгө, Европага барып иштеп келип, кичине турмуш тиричилигиме тыңдап алайын деген адамдарда көп маалымат жетишпей атат. Мына Мигрант KG жана башка Instagram баракчалары иштеп атат, бирок ал мындай телеканалдардан бери ушул маалыматты жеткиликтүү кылып, болгон өкмөттүк медиалардан сөзсүз түрдө элди кабарлар кылышыбыз керек деп ойлойм. Рахмат.